Электрик кесиби расмий түрдө 19-кылымдын орто ченинде пайда болгон. Адамдардын санынын тездик менен көбөйүүсү жана тез өнүгүп жаткан электр ресурстарын көзөмөлдөө зарылчылыгы пайда болгон. Мындан улам биринчи электриктер Англияда жана АКШда расмий түрдө иштей баштаган. Мындай эмгек ресурстарына муктаждык биринчилерден болуп дал ушул өлкөлөрдө пайда болгон. Мындай биринчи жумуштар эмгек рыногунда абдан суроо талапка ээ болгон. Кесип тез эле күч ала баштады. Натыйжада бул адистик боюнча атайын окуу жайлар ачылган. Учурда электриктер дээрлик ар бир иш боюнча талап кылынат. Көп кабаттуу имараттарды тейлөө менен алектенген уюмдар, үй тармагына жооптуу штат үчүн электрик талап кылынат. Бул кызматтагылар кылдат жана жооптуу болушу керек, ошондуктан электрик жумушу өтө кооптуу болуп саналат. Бул сапаттар кырсыктарды болтурбоо үчүн гана эмес, адамдардын өмүрүн сактап калууга да жардам берет. Бүгүнкү ар бир кесип ардактуу көрсөтүүсүнөн дал ушул кесип ээси, тактап айтканда, жогорку чыңалуудагы аба тармактар бөлүмүнүн Баткен участкасынын башчысы Мирбек Каработоевдун ишмердүүлүгү тууралуу кенен айтабыз. Мен 3 август күнү 1983-жылы Баткен районунун Көк Таш айылында төрөлгөнмүн. Төрт бир тууганбыз. Окууду 1991-жылы биринчи класска барып, анан тогузунчу класска чейин ошол Көк Таш мектебинде эле окуганмын. 1997-жылы тогузунчу класстан Кадамжай лицейиге барып окуганмын. Азиз Токтобаев атындагы Кадамжай районундагы Кадамжай шаарчасында. 2000-жылы лицейди аяктагандан кийин 2000-жылы политехнический университетке, Раззаков атындагы университетке тапшырып, ал жерде күндүзгү бөлүмдө окуп, 1,5 жыл окудум. 1,5 жылдан кийин Кызыл Кыядагы филиалыга перевод болгом. Ошол Кызыл Кыядагы филиалга перевод болуп, ошол жерде окуп, 2005-жылы аяктаган окууду. 2005-жылдан кийин анан баягыдай окууду бүткөндөн кийин эле Россияга кеткенмин, мигрант болупчу. Мигрант болуп, ошол жакта иштеп жүрдүм. 2010 келдим Россиядан. 2010 келип, Баткен райондук электр тармактарга ишке киргенмин. Ошол маалда Маркаев Калан Орозович РЭСтин жетекчиси эле. Ошол жерде монтер болуп ишке киргем. Монтер болуп ишке кирип, 3 ай монтер болуп иштедим. Андан кийин көзөмөлдөөчү, контролер болуп иштедим. 2 жыл иштедим. Ассаламу алейкум. Энергетик кесип тандаганымдын эмесиги себепчиси бул өзүмдүн атам болгон. Атам дагы электрик, убагында совхоз маалында электрик болуп иштеп жүргөн. Кийин мен окууду аяктагандан кийин ошол кайсыл окуу жайга тапшырсам экен деп ойлонуп, эме кылып атканда, ойлонуп отурганда атам айтты: «Мынау политехническийге энергетикке тапшырбайсыңбы?» — деп сунуш берген да. Атам экөөбүз барганбыз, барып ошо политехнический институтка тапшырганмын. Атам айтканда: «Сен энергетик эмени бүтүрүп алсаң, окуу жайын, эч жерде ишсиз калбайсың, баардык жерде энергетиктерге иш бар», — деп ошол атам себепкер болгон. Жакшы болуп атат, иш жакшы, жайында жүрүп атат. Вот мына үчүнчү, төртүнчү оборот бүттү уже. Төрттөн анан беш, алтыга өтөбүз. Болду, этият болуңуздар. Бул жумуштун оорчулуктары бул айрыкча кыш мезгилинде, анан эртең менен жаз башталаарда жаан чачын чагылган, ошондой жаратылыштын эмелери бар да, чагылган жамгыр, анан кыш мезгилинде айрыкча. Анан биздикилер мына көп жерлерибиз мына тоолуу аймактарда да, аба чубалгыларыбызчы тоолуу аймакта болгондуктан, кыш мезгилинде оор болот. Мына кечээ жакында эле авариялык өчүү болду. Айгүл Таш центральный 110 киловольттук аба чубалгыбыз үзүлүп, кечээ кар жааганда муз тоңуп, ошол зымдарыбыз, аба чубалгыларыбыз көтөрө албай үзүлүп калды. Ошондо 3 күн жүрдүк. Энди ал жерде үй жок, башка жок, машина барбайт, жол жок. Ошо машинадан түшүп эле өзү иштеген жерибизге баргыча эле 5 сааттык жол. Кооптуу учурлар биз мына жогору чыгануудагы аба чубалгыларында иштегендиктен, бийиктикте иштейбиз. Энди жок дегенде 25-35 метр бийиктикте. Бийиктикте иштеген эч кимдин колунан келе бербейт. Анан энди ошо техника безопасностьты сактап иштесе жакшы эле дейм. 3 март 2024-жыл, саат 9:30да машина ошо короого алып келип таштады. Азыр саат 2ден 44 мүнөт өттү. Мына иш жайга балдар жетип келдик, ишти баштадык. Монтер болдум, контролер болдум. Андан кийин эмеге, ушул тармакка өттүм, жогорку чыңалуудагы тармактарга. Бул жерде Кадамжайда иштедим 2 жыл слесарь болуп, электрослесарь болуп, Кадамжай подстанциясында. Андан кийин, Кадамжайдан кийин мынабу Рабатта Разакова подстанциясы ачылды, 110, 35, 10 киловольттогу. Ошол подстанцияны мына ушу жамаатыбыз менен, ошол Ош, ал убактагы Ош ПВС маалында эле өзүбүз курдук, өзүбүз күчүбүз менен, мына ушу балдардын жумушу менен. Ошол подстанция курулгандан кийин ошол жерге мөөнөтчү, кезектеги мөөнөтчү болуп, дежурный болуп ишке кирдим подстанция бүткөндөн кийин. Анан ал жерде 2 ай иштегенден кийин азыркы ушул иштеп аткан тармакка, аба чубалгы тармагына 2022-жылы өткөм, электромонтер болуп өткөм. 2022-жылы апрель айында ушул тармактын Баткен тобунун жетекчиси болуп иштеп келатам. Сыйлыктарымдан бир эле сыйлыгым бар, грамота, ардак грамота, министрдин өзүнүн грамотасы бар. Мына чек арада 2022-жылы тажик кыргыз кагылышуусу болду. Ошондо бир канча линияларыбыз жараксыз абалга келген. Ошолорду оңдоп түзөө иштеринде жакшы жактарын көргөзгөн окшойм. Ошо Таалайбек Ибраевдин, министрдин өзүнүн грамотасы бар. Атай Мирбек тырышчаак. Биринчиден, өзүнүн койгон, ар бир койгон өзүнүн функциональный обязанностун, милдеттин эмесин так аткарганга ар дайым тырышат, ар дайым сапаттуу аткарганга, берилген иштерди, тапшырмаларды сапаттуу аткарганга, өз убагында аткарганга өтө катуу тырышып, башка жумушчулардын алдында өзүнүн үлгүсүн, үлгүлүүлүгүн постоянно көрсөтүп келет. Биз ошону баалайбыз. Андан ары аракетчил, өзүнүн идеяларын постоянно айтып турат. Бул идея айтканы ар дайым бул жетекчилерге өтө чоң жардам болот деп эсептейм. Себеби булар ар бир өзүнүн карамагында турган жогорку чыңалуудагы аба чубалгыларын, опораларын булар жанынан практически көрүп, өздөрү үстүндө жүрүп көрүп, бизге караганда жакшыраак көз алдына элестетип, жер шарты боюнча дагы. Жакшы маалымат берет. Мындай кадрлар өтө азыркы мезгилде энергосистемада действительно кадр саясаты өтө таңкыс. Күчтүү кадрларды сакташыбыз керек, үйрөтүшүбүз керек мындан ары. Булар келечек ээлери, келечекте бул Кыргызстан, Баткен областы эле эмес, Кыргызстанды башкарып калган үлгүлүү бир күчтүү кадрлардан болот деп ишенебиз. Бул кесипти мага атам себепкер болгон деп, атам туура эле багыт берген мага. Мен азыркы жаштарга айта турган сөзүм дагы эле ошондой. Баардык жерге барсаң, бүт нерсе бүт электр энергия менен, баардык жерден иш табылат. Эң оңой курулушка барсаң деле иш табасың, бир ишканага кандай болбосун, любой эле ишканага барсаң электрик керек. Айлык маянасы жакшы, бирок биринчи киргенде энди баардык эле жерде төмөн болот. Кирип иштеп, убакыт өткөндөн кийин акырындык менен көбөйөт. Бак бир жерден көгөрөт дегендей. Мына азыр менде иштеген балдардын 17 жыл, 19 жыл, 20 жыл иштеген балдар бар. Ошолор мендей эле айлык алат. Ошол жетекчилер кандай айлык алса, ошондой айлык алат. Ошо катардагы эле жумушчулар, электромонтерлор. Бул иште мен 18-20 жылга тартылып иштеп келе жатам ушул тармакта, аба чубалгы линиясында. Бул жумушта жакшысы бар, жеңил иш, оор иш деген бар, суук, ыстык, ыстык сууга чыдап ушул иште иштеп келе жатам 18-20 жылдан бери. Жакшы, өзүм сүйгөн ишим.